Эми кезек жарнамалык сюжетте эске салсак ЛТР каналы мындай материалдардын маани маңызына жооп бербейт. Чүй облусунда ар тараптуу куткаруучулук таймаштар өткөрүлдү. Мелдеш өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматкерлерин даярдоо борборунун базасында Кумтөр Gold компания ишканасынын колдоосу менен ишке ашырылды. Мыктылар жыл сайын тандалышат. Алгачкы сынак мындан 18 жыл мурда уюштурулган. Бул жолу жеңүүчү кимдер болгондугу туурасында кийинки материалда. Куткаруучу бул кесиптердин айкөлү. Ал мыкты дене тарбияны гана эмес, өзгөчө шык жана командалык рухту да талап кылат. Балчы! Кумтөр компаниясынын куткаруучулары менен мына биздин борбордо атайын ушул куткаруучуларды мисалы баягы пятиборье, троеборье деп коебуз, ошо троеборье боюнча ушул бири биринин күчтөрүн сынап, баягы обмен опыт, бир сыйра баягы тажрыйбалар менен алмашып куткаруу иштеринде бардык командалар көп түрдүү куткаруучулуктун бийиктик, химиялык тоскоолдук жана урандылар шарттуу аталыштагы 3 баскычынан өтүү керек болду. Мындан ыкчам гана эмес, коопсуз чыгышы керек эле. Ордунан элечи, бир секирөйдү, бир шылчок кылып туруп анан колу менен кармап атат элечи. Таймаш мүмкүн болушунча чындыкка жакын шарттарда өттү. Тарт, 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 тар жагынан. 1, 2, 3 жерге коебуз. Арзан кылып баралар. Кармагыла эки жагынан. Эки жагынан. 1, 2, 3. Жер үстүнөн 10 метр бийиктикке тартылган аркан таймаштын абдан оор тапшырмасы болду. Мындай таймаштар балдарды 100% чыйралтат жана дараметин көргөзүп, эмнеге шыктуу экендигин далилдөөгө шарт түзөт. Негизги күрөш Кумтөрдүн 3 командасы арасында болду. Ал эми Кожоюндар, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматкерлерин даярдоо борборунун командасы бул жолу таймаштан тышкары катышышты. МЧСтики башкачараак болот экен. МЧСке келип 2 күн даярдандык. Өткөн жумада бир келип кеткенбиз, көчө күнү келип 1 күн даярдандык 2 саатка. Бүгүн оюнга катыштык. Даярдык менен оюндун айырмасы асман менен жердей болот экен. Айырмасы болот экен. Оюнга келгенде башка болот экен адам. Кумтөрчүлөрдүн командалары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматкерлеринен айырмаланып, профессионалдык куткаруучулар эмес. Алар өндүрүштөгү ар түркүн участоктарда эмгектенишет. У нас на Кумторе есть спасательные команды, 4 команды. Бизде Кумтор ишканасында куткаруучулардын 4 командасы бар. Иштегендер нөөмөттө болушат. Эгерде өзгөчө кырдаалдар болсо, баарыбыз катышабыз. Ким кайсы жумушта экендигине каралбайт. Буга ылайык жума сайын баарыбыз 1 күндүк машыгуудан өтөбүз. Каждую неделю у нас идет целый день тренировка. 18-инчи куткаруучунун мелдеше Кумтөр 1 командасынын жеңиши менен аяктады. 2-инчи орунга Балыкчы өткөл базасынын командасы татыктуу болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу командасы дагы белексиз калган жок. Аларга Кумтөр компаниясынан чатырлар берилди. Бирок катышуучулардын пикири боюнча эң башкысы белектер эмес, иш жүзүндө колдонулбаса экен деген үмүттөгү чоң тажрыйба болду.